Мен бир сөзүм эки сөзгө кошо албай, ал жерге эмне чыккан ушунча караңгы деп атасызбы? Тахмина айтам го, Тахмина, Бишкекке келип алыпсың аман сен, молодец деп. Туугандарың барбы Бишкекте, каяка барасың сен, билбейм де. Анда үйгө алып кетейин дейм го. Менин үйүм ремонт, мамам менен жашап атам, мамам үйүнө экөөбүз барабыз. Чогуу чыгат. Күйөөмүн кечээ атайын биздин цветочныйга келдим, бир сонун айымга гүл алганы. Мындай сонун композицияны чогултуп, алыстан бери келген. Встреча года! Тахмина ушинтип келип калды. Мен болсо ушундай букетимди алып алып, дайынданып, атайын тосуп. Үйдө куртуу. Кыргыздын Рафаэллосу. Кандай келип алдыңар, аман эсен келип алдыңарбы? Курутка өтүп кетиптирмин го. Кандай келдиң, жол кандай болду? Келдим, Жалал Абадты көрүп келдим. Үйдөн учпай калып, Ошко келип көргөчпөдүмбү, куман болуп. Молодец. Самое главное, Бишкекке келдиң, аман эсен жеттиң. Тахмина аман эсен биздин жаныбызда. Ооба, бирок бул китептин ар бир мындай автору, алып аткан киши ошол авторство алат. Ошондуктан келип, гүлдү кармап турайын дагы, ушул жерде бир любой бетти ачышым керек да ортодон эле. Бирок сен башка адам болууга умтулба, жөн гана чечим чыгарып, күчтүү бол. Жөн гана Тахмина болуп гана жүрө берсең, сонун сонун жолдор ачылат дейт. Кээде биз ойлойт экенбиз да, ийгиликке жетиш үчүн көп подписчик болуш керек, тааныштарың болуш керек же бир ушундай бир бай, ийгиликтүү туугандарың болуш керек деп ойлойт экенбиз да. Бирок сен кандай болсоң, ошондоюң менен Аллах Таала сага жол ачып атат да. Бул цитата сеники, бул цитатаны сен мындай дайым алып жүрүшүң керек экен да. Кандай болсоң, ошол бойдон болсоң, демек, туура жолдо кетип аткан болобуз. Коелучу, анан биринчи минтипсек, көрөлү, анан ана жерде жагат экенин көрөбүз. Анан жыттабайбыз да, парфюмду бир өтүп бараткандай болуш керек мындай. Шлейф калтырабыз. Мурашка уходовый, атайын Анжелика бренд. Анан мына ушундай лечебный крем, бетке өтө сонун, керектүү. Көнө берем элдин баарын тааныганына. Сөздөрүн унутуп калдым, сөздөрүн унутуп калдым. Каяка барышымды мен билбейм. Ялдырып эле келип алдым. Каяка бармай элең, мен үйүмө барасың да, алып кетейин эми. Өзү негизи жардамчы кыздарым чыккан экен, Тахмина ишенип эле келе бериптир. Эмки да айтты. Ол жардамчы болсоң, жарымын орусча сүйлөйт экен десе, жарым сөздү түшүнгөн жокмун да. Ооба деп эле койдум. Сен эмкиде минтип айт. Мен анан сен үйүнө да жетип алыш керек эми кайра. Үйгө барганда кыйкырып, эмоциямды чыгара алмай, чыгара албайт. Малкана жакка өтүп алып, жаман кыйкырган да. Малканага кирип алып, кайра эмоция чыгарсам, мен барып келдим да. Эч нерсе чыкпай атты, жаман бир калат болуп калдым. Дем алып эле деп, ар бир нерседен ырахат ала берем. Эки блогер кошулду, сонун контенттер тартышат азыр деппи. Анан кетип атабыз, мына жапжаш көтөрүлүп атабыз. Бисмилла деп телефонду ачсам эле, Анжеликанын кызынын туулган күнү чыга берип, адамды жаман ДШБга түшүрдү да. 18 жашымда мен эшек такалап жүрдүм бекен деген ойлор келип атат. Элдин баарынын кыздары 17 жашынан өлүп калып эле, Анжеликанын кызы эле 18ге чыккандай жаман калат болуп атышат го. Тобо кылдым. Ата эненин авторитетине дагы карайт окшойт. Элдер катынына бербеген гүлдөрдү алып барып беришип эле, кыйла кыйла эле болуш да. Ону көргөн сайын тагдырыма нааразы болбойн, кой, кой десем деле баары бир нааразы болуп кетем да. Көрө албастык кылып атамбы, бир жерим өрттөнүп атат. Бирок чындап айтайынбы, бирок тәм бердим, жаман молодец катын экен. Эй, барда бардай жашаш керек да, туурабы? Бизге дагы ошондой туулган күндөр насип кылсын. Эми келечекте, кудай кааласа, 18ге чыкканда болбосо дагы 28ге чыкканда ошондой туулган күн өткөзүп калайлы. Кызымды аякта Анжелика жазып атканда түр, сүйдүрөп кетет булар, түр. Уф, эмне кылайын, эй, болтам, эй. Эй, кыздар, мага Анжелика Кайратовна жазды. Эй, кудай, номериңизди калтырыңыз деп жазыптыр. Мойнумду жулуп койбойсузбу, эй, топ алдым. Сен эмне атасың деп, эртең урматтуу кыргыз элим деп чыкпаймынбы? Эми калат болуп кеттим го. Мындай карап, өзүнө кирип, точно эле ошол, ошонун подписчиги экен деп карасам, точно эле 3 400 000 деп турабы, эмне эле. Жаман жаман башкача атам, эй. Номеримди жазып кое бердим. Чындап мойнумду жулуп койбосо эле болду эмичи, чокум оюп, чачым жулуп кетпесе эле болду. Иң туруп калайын. Сен менин кызым, эмне атасың?